30 киши сүйлөп ровно 2 жарым саат сүйрөдүм. Суроолор болсо азыр берип алыңыздар. Сомневаться деп атсаңыздар. Кайсы жерден алдап кетет, көчүп кетет, качып кетет деген суроолор болсо азыр берип алыңыздар. Чү 100 кишинин көзүнчө бизде чоң акча жеткен киштер жооп берсин. Барбы суроолор? Мен бул компания боюнча көп маалыматым жок экен. Ошол үчүн мен таза продукция үчүн ооруп аткан үчүн жазылдым. Анан дальше бизнести алып кетейин деп ойлонуп атам, бирок маркетинг планын билбейм, түшүнбөйм. Ошол суроо. Кантип акча тапса болот экен? Жөн эле пайдалана бербестен кантип акча тапса болот экен? Ал жөнүндө да сырларын баарын өтө майдалап чүйдөлөп айтып бересиз. Эртеңден баштап Анар микрорайонундагы Анар магазининде күндө саат 11:00 саап өтөт. Мына Алмаз Койчиев деген бизде көптөгөн сеттердин баарында майын чыга иштеп жүргөн киши бар. Любой сыбраңар эсептеп берет. Эмне үчүн ушул акча чыкты? Кандай болуп чыгат экен ошону бар? Күндө саат 11:00 баштап Анар микрорайондагы магазинде иштеп берет. Дагы суроолор барбы? Айтып ичинде сурап айтасыңар, сертификаттар барбы деп? Ичинде суроо барбы? Сертификаттары. Сертификат качествосу бар. GMP сертификаты бар. Халя сертификаты бар, ИСО сертификаты бар. Мне кажется, вот этот GMP сертификат это уже о многом говорит. Вот такой продукт это чем. Да, это сролор бар. Бату? Кандай болгону саякатка барабыз деген суроону эмне үчүн бербейт асылар? Иштеш керек экен, иштеш керек экен. Мен мисалы мына бир жылдын ичинде 4 жолу саякатка баргам. Мына 5-чи декабрда уже Вьетнам баргам. Мартта Хайнянга барып келдим Кытайга. Майда жолдошум экөөбүз Египетке барып келдик. Августта мен жолдошум, мамам жана командада 8 киши болуп кайра Шанхайга барып келдик. Анан мына Египетке кайра 6 киши менен баргам. Ой, Вьетнамга 6 киши менен баргам. Демек сиздер саякат бар экен, иштегенге жараша. Өзүң ордун эмеңе жараша. Эми азыр ушул кишилердин баарына мол белектерди көрдүңүздөр. Эмне белек экен? Ушул белектердин баары силер ээ болосуңар. Эгерде азыр Элида менен Миргүл, Асель үчөөңөр каттап чыктыңар ушул кишилерди. Каттап чыгып, жазылып эметсеңиздер, бүгүн акчаңарды берсеңер, азыр акчаңарды берсеңер, азыр көтөрүп кетесиңер. Бешке чейин котором десеңер, офисте бар алып аласыңар. Кимдердин Аселя, кимдердин акчаңар бар, пожалуйста. Бияктан четинен акчасын тизмелеп, ким спонсор экен телефонун тизмелеп жазып алыңыздар. Азыр болсо баарыңыздарга бирден пакеттерди кармаңыздар, деп жактан алыңыздар, артыңардан алгыла. Сүрөткө общий түшүп коелук да, анткени сен кайтпайсың да сөзүңдөн, э? Ар бирөөңөр бирден пакетти алыңдар, артыңардан. Баарыңызга да жетет, ооба. Алмагыла, артыңарда пакеттерди кармагыла, сүрөткө түшөбүз общий, анан шашпай тизмеңерди бересиңер. Баарыңардык окшош, коркуп ойлобоңуздар. Баарына окшош, бирден пакет кармаңыздар. Айланып келген. Айта жеткенди алып койсо. Айта жеткенди алып койсо. Бул эки катар болуп тура албайбызбы? Эки катар болуп.